Дагы бир понятие пайда болду. Уруксат берсеңиз, Кечиресиз, до конца скажу. Легальная проституция, да? Бир түнкү нике. Это, к сожалению, тоже имеет место быть. Вот здесь вот, пожалуйста, прошу вот Думка ответить на этот вопрос тоже. Талак делеп, нике окуп берет, түнү менен что хочет, то делает, а потом талак и до свидания. Это прям узаконенная ночная проституция. Нике журнал деп айтып койдуңуз. Ушул мен ойлойм, сиздин нике журналыңызда никелердин балким 50%-га жетет, калгандары учетто жок сиздерде. Анан түнкү никелер болсо, муну деле бирөө таап чыкты да. Ал деле факт, ал деле бар. А силер болсо, достаточно работа кылбай атасыңар. Мисалы, айтыңыздарчы, акыркы жылдары ушул сиздерде да аттестация бар го, ушул молдолордун аттестациясы, туурабы? Ошол аттестацияны канча процент өттү эле? Буга чейин маалымат болгону 100%-ин ичинен 30% эле өттү аттестациядан. Ошондо 70% сабатсыз болчу. Бүгүнкү күндө ситуация кандай? Канча молдолор сиздин маалыматыңыздарды билет? Канчасы өзүнүн жаңы мыйзамдарын чыгарып атышат, мындай айтканда? Диний башкармадагы иштеген структурасында иштеген имамдар, мударистер өздөрүнүн жеке мыйзамын чыгара албайт. Өзүнчө фатва да бере албайт. Себеби анткени муфтиятта фатва бөлүм бар, бардык диний суроолорго жооп бере турган. Окуу тармагын караган атайын бөлүм бар, мына ошол жакта. Андан кийин үгүт насаат жагын караган дагы өзүнчө бөлүмдөр бар да. Мына ошолордун бардыгы баягы түнкү никеге же убактылуу никеге эч ким диний башкармадан уруксат берген эмес, берилбейт эле. Бул биздин мазхабта да бул арам деп эсептелет, каралган эмес. Кудайым буйрса колдоп берсеңиздер, мыйзам долбоор өтүп кеткенден кийин, ишке киргенден кийин мунун жыйынтыгы обязательно болот. Бир жылдын ичинде бир топ тартиптештирүү маселеси болот бул жерде. Диний чөйрөнү. Сиз айткан проблемалардын мындай чынында факт болсо жакшы болот, мындай, чтоб голословно болбош үчүнчү. Но даже на уровне слухов, она есть. Я согласен с вами, да? На уровне слухов эмес бар го, анан ошол проблемалардын алдын алуу максатында болуп аткан иш. Булчу. Анан ошол жанагы Чүй областында бир-эки факт катталган. Не вам проститутку привести? Нет, я говорю по конкретике, да, просто. Я сейчас тоже конкретно спросила по поводу качества наших имамов, правильно? Сейчас, допустим, диний башкармалыгы не деп айтты. Все хорошо, у нас все обученные, у нас все отлично, но по факту это же не так. Но мы к этому идем. И сабатсыз имамдар эмне кылып атат? Өз билгенин кылып атат. Вот именно они и делают вот этот весь беспредел, который происходит.